Ассалому алейкум, туугандар, дагы бир жолу биз дагы да болсо Ош Шапалак унаа базарындабыз. Апта күнгө жекшемби, 31-октябрь. Күн күмүркө, бир аз жамгыр жайын жайын деп турат. Бул чыгарылышта, бул серияда сиздерге Гетц, Аванте, Соната, Колосс деген мына ушул үлгүдөгү унааларды билип берейин дедик. Мынау Шевролет, бул канча болду экен, сурайынчы. Российский номерде экен. Шеф, пулу канча болду бул хэтчбектин? 250. Механика, автоматпы? 2005 экен, 1,6 объем, газ, бензин дейт, 250 000. Номерлерди жакыныраак алып барайын, жакшылап көрөсүздөр, байкайсыздар. Серебристый цветте, российский номерде, баллондору титан экен, куйма титан экен. Шевролет. Эмне болуп калды бул? Сырткы абалдары ушундай экен, кузову жакшы эле экен. 250 000 экен, автомат экен негизгиси, туугандар. Ички салонун бир көрсөтүп коеюнчу. Мынакей, автомат. Издеген болсоңуздар, чөнтөк бап унаа экен, 250 000. Канчага берип бересиз? 240ка берип берем. Нак санаса бересиз. 240ка берем дейт. Турушун карасаңыздар, чекчей. Бүгүнкү Жапалак унаа базарында чөнтөк бап унаа десем, жаңылышпасам керек. Минип жүргөндөр болсо, көрүп жүргөндөр болсо, жазып койсоңуздар да болот комментарийгечи. Соодаңыз берсин. Кете беребиз. Лассетти дейт, Колосстун седан экен, 2004 дейт, 1,5 Шевролет, газ, бензин. Номерди жакыныраак алып барайын, экрандан номерлерди чалсаңыздар да болот. Цвети дагы необычный экен, баллондор титан. Акчасы канча болду, акчасы? 265. 265 экен. Коробка механика, Шевролет Колосс, 265 000 экен. Көрүп атасыздар, сүйлөшөсүздөр дегендейчи. Лассеттин нээси жок экен. Кете беребиз аралап аралап, бир гана унаага токтолбойбуз, алдыбыздан чыккан унааны тартабыз дегендейчи. Мынау Шевролет кимден болду экен, аба? Турушун караңыздар, баллондору ям зверь экен, зор экен баллондору дагычы. Жакыныраак барайын, маалымат берейин. Автомат дейт, Шевролет Малибу, 2014, 2,4 объем дейт, расход 8-10. Номерди көрдүңүздөр. Ээси кимден экен? Пулу канча экен мунанын пулу? Сизденби? Ээси жок экен, туугандар. Ээси болгондо акчасын деле билип берет элем. Эми сыртын көрдүңүздөр, акчасы деле бир канча болсо керек. Фиттериңер 500 000 болуп атат. Эми мунун баасыны болжомолдоп көрөсүздөр. Эгерде Шевролет Малибу мингендер болсо, жазып койсоңуздар да болот комментарийгечи, примерно акчасынчы. Жүрүңүздөр, туугандар. Гетц дейт, ээси жок экен. Кете беребиз. Бир Аванте бар экен. Мына кимден экен, аба, сизденби? Жакыныраак барайын. Аванте Вентра дейт, Hyundai, 2003, 1,6 объем, 7-8 расход, 73-70ке чалат экенсиздер. Коробка механика. Цвети необычный го мунуңуздун. А российский номер көрдүмбү? Российский транзит номерде экен, механика коробка. Ички абалы деле жакшы экен. Номерди көрдүңүздөр, баллондору титан, көтөрүп даярдап коюптур. Цвети ушундай экен, баасын билейли эмичи. Hyundai Elantra, расход жакшы эле, билесиздер. Аба, пулун канча деп атасыз? 300 000. Кеми бар? Жакыныраак канча болот? 280. Жакыныраагын эле айтты сиздергечи, 280 000 дейт жакыныраагычы. Машиненин абалы жакшы экен. Эл кабардан же тез кабардан көрүп аласыз. Аба, кет, жүрүңүздөр. Кет, сизден эмеспи? Качып жөнөдүңүз да. Мал кетишти сурайынчы, билейинчи. Пулу канча экен, досум? 350 000, механика. 350 000 дейт. 2002, 1,6 объем, 7-8. Номерлерге чалсаңыздар болот. 350 000. Кымбат эмес, туугандар. Же арзанбы, жазып коюңуздар. Цвети дагы необычный экен, баллондору титан экен. Жанаша Колосс турат. Сатылган окшойт. Цветтер болду, шеф. Ушундай, туугандар. Кете беребиз. Жанаша агам суранып калды, Toyota Verso болуш керек, 7 орунду. Жылын көрөлү, билели дегендей. 2009, 2.2, дизелби, бензинби? Дизелби? Вай, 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 маза кыласыздар да. 6-7 расход дейт. Трассадачы ушул 5 же 6 ичет да. Номерди көрдүңүздөр. Свети деле, ички салондору деле сразу эле айтып турат. Коробка механика, мультируль, электро көтөргүчтөр, бүт баары бар. Алты ступка. Алты ступкабы? Охо, айдаш керек экен да. Айдаш керек. Басыш керек экен да. Пулун айтың эми, баса турган. 600 000. 600 000. Ооба, сом. 500 000ге Фит алгыча 100 000 кошуп туруп, Toyota Версону алсаңыздар, маза кыласыздар. Дизель. Жети орундуу. Жети орундуу, 4WD артына дейин жазып коюптур, эми аны көрөсүздөр. Дизель 4 дейт. 100 000 эле кошот экенсиздер. Фиттен аз ичет, ачыгычы. Фиттен аз ичет. Трассадачы. Маза кыласыздар. Ооба. Канчадан бери минесиз? 1,5 жылдан. Охо. 19 келген өзү. 2019 келген. Жүрүшү жакшы экен. Кыймылдабайт, титиребейт, баардыгы жайында. Пулум болгондо Фит албайт эле, мен ушул Toyota Versa алат элем. Ачыгыч, совет этем баарыңыздарга. Брендовый унаа десем деле болот. Жети орундуу, негизгиси. Андан да өткөнү дизель. Дизелди кышта тоңуп калат жана башка десеңиздер, жаңылышасыздар. Дизель мингендер жакшы билишет. Комментарийге жазсаңыздар болот. Бакты жарымдан көбүрөөк же жарымдай кылып кармап жүрсөңүздөр, кышындасы эчтеке болбойт. Айдай бересиздер. Соодаңыз берсин, ооба. Жакшы, айткан бааңызга сатып алыңыз. Эл кабардан же тез кабардан көрүп аласыз, иншалла. Жүрүңүздөр. Мына жазды сурайынчы. Палан миң болсо керек буямчы. Кары пул канча болду? 600 000 кеми бар экен. Автомат экен. 2008 экен, 1.6 объем дейт. Номерди жазып коюптур. 23 20 25ке чалат экенсиздер. Honda Jazz автомат. 2000 канча деп турду? 2002 экен. Рестайлинг болбосо керек. Ушундай, туугандар. Сиздер жазды көрүп турасыздар, ал эми анын арткы тарабында Toyota Verso'ну көрүп турасыздар. Дизель экен да, дизельчи. Вай, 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 600 000. 550 000ге берсе керек ошол машинанычы. Алып койсоңуздар, кантын урасыздар, бирокчу. Өзгөчө Кыргызстандын ландшафтын аябай айдай турган унаа, ямалардан беймарал өтүп кете турган унаа деген. Ушундай, туугандар. Версо жакты да. Сүйөм Версону. Ошондой мына дизель унаалар аябай сонун азырчы. Ага турбо койдуруп алсаңыздар эле болот. Версогочу. Анда деле аябай укмуш болсо керек. Мына Спарк канча болду экен пулу? Пулу канча экен мунун? Ооба. 480 000. Chevrolet Spark 2012, 1.2 объем, 5-6 расход дейт. 0057 экен. 580 000 дейт. 480 000 экен, кечиресиздер. Баллондор титан экен, абалы жакшы экен. Көрүп атышат, мешать этпейбиз. Соодаңыз берсин, ооба. Мынау Самурай бияка келип калыптыр го, автомат. Ээси жок экен, сурап билейин десемчи. Акырын кете беребиз. Айланып, айланып. Toyota Yaris 2008. Объем 1 дейт, расход 6-7, цена 440 миң сом. Номерди көрдүңүздөр. Кара түстө экен. Ички салонду эле чагылдырам азырчы. Оську номерде баллондору, сырткы көрүнүштөрү жакшы. Ички көрүнүшү коробка механика экен. Мультируль экен, ички тарабычы. Электро көтөргүчтөр бүт баары бар экен. Мынау Hyundai Avante канча болду экен пулу? Ооба, пулу канча болду? 7,5 миң доллар экен. Ох. Hyundai Avante жаңы кузовунан 7,5 миң доллар экен. Жылын эле карап алдым. Ушундай, туугандар, базарда баа ушундай. Эми кап этпейсиздер эми. Бензин 60тан ашып атат, машиненин баасы дагы 60тан ашып атат дегендей. Болорунча болуп атат да. 5 дейт. Акырын жүрө берейин, ал тарапты көздөпчү. Аралашын алап. Канча деп атасыз, кары? 320. 320. А сиз сал жөндүрөөк эле айтыпсыз. 320 дейт. Гетс. 2003, 1.4 объем, 88, 83 номерine чалат экенсиздер. Жүрүп турат. Сереб цветте, ички салонда жакшы экен, полондор титан экен. Көрөсүздөр. Номерге байланышып көрөсүздөр. Мына Сузукинин пулу канча болуп атат экен? Канча деп атат мына, аба? 330 000 деп атасызбы? Сизденби? Сузуки Игнис 2001, 1.3 объем, автомат экен, европейский экен. Болгондо дагы номерди көрдүңүздөр, жүрүп турат. Ички салону автомат коробка, электро көтөргүчтөр, под фара дегендей, фара. 233 пробег экен. Баасын уктуңуздар, жакшы экен, состояние жакшы экен, баллондору дагы жакшы экен, титан экен дегендейчи. Мына Киа Морнингти сурайын дагы, жыйынтыктайын. Не дедиңиздер, акчасы канча экен, шеф? 6,5 миң, 552 000 сомго. 552 000 сом сомго, 552 000 сом экен. Коробка механика экен, мультируль экен, көрүп атасыздар. 2014, 6-7 расход, номерди көрүп атасыздар. Цвети необычный да бул Морнинг, азыр көбөйүп атат аябайчы. Көрөсүздөр, байланышасыздар, сүйлөшөсүздөр дегендейчи. Бул серияны жыйынтыктайм, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Албетте, артынан да бир чагылдырып көрсөтүп коеюн, стопторун, фараларын дегендейчи, арткы тараптары, кожалары, салондору бүт баары кара түстүү экен, ачып, тазалап, жылтыратып атат агам. Жанаша дагы бирөө турат дегендей. Ушундай, туугандар, күзөтүп туруңуздар Эл Кабар каналыны, Тез Кабар каналыны. Буюрса, жалпыңыздардын кызматыңыздабыз. Албетте, комментарийге жазып турсаңыздар да аябай кубанычта болобуз. Кааласаңыздар лайк, кааласаңыздар дизлайк, биз баарына кубанабыз, баарына сүйүнөбүз. Амандыкта жолугушканча.